Салам Жалкоо бай. Кандайсың Акылбек? Досым, биздин шаар кандай көрктүү Көчөлөрү да кенен, кооз, жашыл шаар Билбейм. Ошондой го. Кантип билбейсиң? Көрүнүп эле турат го. Чоң үйлөр да курулуп жатат. Жакында эле Коопсуз шаар деген жаңы долбоордо иштеп баштабадыбы? Телевизордон айдоочулар жол эрежесин бузбай айдасын деп шарттарын да көрсөтүп жатышат. Атам экөөбүз абдан кызыгып көрдүк. Ал эмне болгон эреже экен? Шаарыбыздын бир нече көчөлөрүндө байкоочу камералар орнотулду. Ал камералар жол эрежелерин бузган айдоочулардын автоунаасын тартып сактап калат экен. Сактап алып эмне кылат экен? Сактап калат да ошол көчөгө жол эрежесин бузган айдоочуга айып пул салынат. Алар дароо токтоп ошончо акчаны ГАИге бере береби я? Мен болсом токтобой качмакмын. Жок, Жалкообай. Айып пул ошол бир айдоочунун өздөрүнүн дарегине келет. Дароо эмес, бир айдын ичинде төлөш керек болот экен. Эгер кечиктириле берсе, төлөй турган акчасын көбөйтө берет экен деп элестет. Мына карасаңар. Унаалардын тигил токтоочу сызыкка келип, андан ашпай жипке тизилгендей токтоп турушат. Эгерде ашып токтогон болсо, айып пулду ошол айдоочу төлөйт. Чын эле Акылбек. Унаалар токтоп турганда биз жөө адамдар каалагандай өтүп жыргайт экенбиз да, Дагы жаңыласың Жалкообай. Жөө жүргөн кишилер да эреже менен жүрүшүбүз керек. Айдоочулар сен айткандай бизге кенен жолду бошотуп жатса, биз аларды сыйлап жол жырактан өзүбүзгө тийиштүү түстөгү белги үйгөндө гана өтүп же токтоп туруш зарыл.